Саламатсыздарбы? Кушубак күнүңүздөр менен! Бүгүн бейшемби жана саат 2 болду. Демек, биз түз эфирге чыгабыз. Азыр биздин түз эфир бөлмөбүз толгончо, биз өзүбүздүн коногубузду түз эфирге кошсок. Жакшы көрүнүп жатабы, жакшы угулуп жатабы? Пикир бөлүшсөңүздөр болот. Бизде бүгүн өтө кызыктуу темабыз, банктык капитал жөнүндө сүйлөшмөкчүбүз. Азыр биз коногубузду күтүп атабыз. Эми банк токтоп, катып калып атат, кээде счет ноль болуп калат, кандай чара көрөсүңөр дейт. Пикириңиз үчүн рахмат, бирок биздин бүгүн темабыз башкача. Бирок сиздер ушинтип өзүңүздөрдүн пикириңиздерди калтырсаңыздар болот. Бизде атайын бөлүм дагы бар, ал кардарлардын укугун коргоо боюнча бөлүмү деп аталат, ошол жака кайрылсаңыз болот. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Биздин коногубуз кошулду түз эфирге. Анда биз четинен баштай берсек. Негизи бүгүнкү күндө банк кызматы биздин жашообузда тыгыз байланышкан да. Мисалы үчүн, биз ал жактан акчаны гана которбостон, кредит дагы алабыз. Азыркы кезде биздин айлык маянабыз дагы банк аркылуу болуп калды да. Ошого байланыштуу биз ушул банктын ишмердигине абдан чоң таасирин тийген банктык капитал жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Темабыз «Капитал коммерциялык банктардын кепилдиги, туруктуулугунун кепилдиги» деп аталат. Жана студияда мен, Асель Акматалиева, Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Ал эми биздин түз эфирге чыккан коногубузду тааныштырып өтсөм, бул Калысбек Ниязалиев, Улуттук банктын банктык көзөмөл бөлүмүнүн башчысы. Саламатсызбы, Калыс мырза? Саламатчылык. Анда биз жогоруда айтып кеткендей, ушул банктарды тууралуу, ошо банкка абдан таасирин тийгизген ушу банктык капитал тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ошону айтып кетсеңиз, банктык капитал деген эмне? Банктык капитал өтө маанилүү суроо. Негизи банктык капитал бул банктын акционерлеринин банктын ишмердүүлүгүнө акчалай салымы. Негизи банктын капиталы банк түзө турган учурда түптөлөт жана банктын капиталы негизинин толук төлөнгөн уставдык капитал түзөт. Банктык Мындай айтканда, капитал бул акча деп айтсак болот ошо банкты иштетүүгө, жөнөкөй сөз менен айтканда? Жөнөкөй сөз менен айтканда, бул акча, банктын акционерлеринин акчасы. Ушу функцияларына токтолуп кетсек да, ушу банктык капитал ушу кандай функцияларды аткарат? Анткени биз ойлойбуз да, эгер бул банк болсо, акча менен иштесе, демек, акчага көмүлүп калган, акчасы көп деп. Бирок ал жакта да өзүнүн бир коркунучтары, кризистик жагдайлар да болсо керек. Ошого токтолуп кетсеңиз. Банктык капитал негизи кирешелүү жана туруктуу иштешине кепилдик берет банктык капитал. Ошондой эле банктык капитал кардарлардын ошол банкка ишенимине кепилдик берет. Мисалы, банктын капиталы көбүрөөк болсо, жакшы болсо, анда кардарлар ага көбүрөөк ишениши мүмкүн, анткени ошол банкка банктын акционерлери көбүрөөк акча салган. Ошондой эле банктын капиталы ошо. Банктын ишмердүүлүгүнө мүнөздүү жоготууларды жабат жана банк иштеп жаткандагы тобокелдиктерден коргойт десек болот. Мисалы, ликвиддүүлүк. Токтолуп кетсеңиздер. Мисалы, кээ бирде болуп калат, банктан көп кишилер аманаттарын алгысы келет. Ошол учурда капитал ошондой тобокелдиктерди жаап турат, ликвиддүүлүктүн тобокелдигин жабат десек болот. Бул жакта Давлет Алиев дейт: «Банковский капитал деген эмне?» Жооп берип кеттик окшойт. Бул акционерлердин акчасы деп. «Эмнеге кредитный процент эң көп Средний Азия боюнча?» дейт. Ошол боюнча. Анан Калыс мырза: «Эмне көзөмөл кылат? Көп нааразычылыктар бар банктарга», — дейт. Бул анын пикири болду. Ошо сиз өзүңүздүн эмне иш кыласыз жана проценттер боюнча жооп бере аласызбы? Биздин ишмердүүлүк банктарды текшерүү жана банктардын туруктуу иштешине көмөк көрсөтүү десек болот. Пайыздар боюнча айтып кетсек, негизи биздин экономика кичинекей и салыштырмалуу биздин насыяларга пайыздар анча көп эмес. Мен кардар менен кичине макул эмесмин. Ооба, процент. Мисалы, түшүндүрүп кетейин: биздикилер аманат банкка аманат салат 15% менен, ага үстөк кошуш керек. Банк ошол үстөк кошот, анан берет. Азыр карап көрсөңүз, көп банктар ошол эле кредиттерди 18% менен берип атат да, а бирок аманаттарды 14, 12, 15% менен алат. Түшүнүктүү. Мага дагы эмел эскертүүбү, пикир айтып кетишти, сизге көбүрөөк сөз берсин деп. Макул, рахмат. Негизи анда маегибизди улантсак, ушул уставдык капитал деген эмне? Бизде банктык капитал жана уставдык капитал деген дагы бар. Ошого дагы түшүндүрмө берип кетсеңиз. Уставдык капитал бул банктын ишмердүүлүгүнүн негизин түзөт. Жана эле айтып кеткендей, уставдык капитал акчалай түрдө түптөлөт. Уставдык капитал негизи банк ачып жатканда түптөлөт. Анан уставдык капитал Кыргыз Республикасынын валютасында түптөлөт, накталай эмес түрүндө түзүлөт жана бул акционерлердин инвестицияланган каражаттары кайра кайтарып алууга мүмкүнү болбогон каражаттар түзөт да, мындайча айтканда. Жана айтып кеткендей, талаптарга жооп бериш керек, жогору айтып кеткен. Давлет Алиев дагы бир суроо бериптир: «Өкмөттүк банк эмнеге жок, бүт банк частный?» — дейт. Андай эмес да, өкмөттүк банктар бар да. Өкмөттүк банктар бар. Ошол эле сиз билгендей, Айыл банк 100% өкмөткө тиешелүү, Элдик банк, мурунку РСК банк, 100% алар өкмөткө тиешелүү жана башка банктар бар, аларда өкмөттүн салымдары бар. Биздин биякта колдонуучуларыбыз дагы билет экен. Айлин Акимова, ал дагы жазып кетти: Айыл банк бар, РСК бар мамлекеттик. Демек, башка деле колдонуучуларыбыз деле билет экен да. Маегибизди улантабыз анда. Ушул банктардын капиталы боюнча, ошо банктын капиталы кантип түптөлөт, ошого токтолуп кетсеңиз. Кредитке алынган акча болушу мүмкүнбү ошол каражаттын ичинде? Ошол негизи Улуттук банктын катуу талаптары бар: уставдык капитал акчалай түрүндө болуш керек. Мисалы, уставдык капитал банктын имарат кирбейт уставдык капиталга, насыялар кирбейт, аманаттар кирбейт, алардын баалуу кагаздары кире албайт. Жалаң гана накталай эмес. Акционерлердин бош акчасы болуш керек. Ошо банктардын капиталынын өлчөмүн ким түзөт? Улуттук банк кандайдыр бир ошолорго талаптарды жүргүзөбү? Мисалы, буга чейин биз маалым болгондой, уставдык капитал үчүн улуттук банктын өзүнүн талабы бар да. А ошо банк капиталына кандай талаптарды коет? Негизи учур келгенде улуттук банк уставдык капиталды улам сайын көтөрүп турат. Мисалы, 2023-жылы 15-мартта улуттук банк коммерциялык банктардын уставдык жана өздүк капиталынын минималдуу өлчөмү токтомун кабыл алган. Ошол токтомго ылайык 2024-жылдын 1-июлунан баштап коммерциялык банктардын уставдык капиталы 800 миллион сомдон кем эмес болуш керек. Ал эми системалык банктар, чоң банктар, аларга талап көбүрөөк. Аларга системалык банктардын уставдык капиталы 2 миллиарддан кем эмес болуш керек. Демек, бул банктын көлөмүнө жараша экен да, э? Ал көлөмүнө жараша, анткени аларда тобокелчиликтер көбүрөөк. Бирок жыл сайын, мисалы, жана айтып кетпедимби, 800 миллиондон кем эмес болуш керек 1-июлдан баштап. Бирок 2026-жылдын 1-июлунан баштап уставдык капитал 1 миллиарддан кем эмес болуш керек. 1 миллиарддан. А жаңы банк, азыркы учурда жаңы банк ачууга талап 1 миллиард сом жаңы банк. Айтсаңыз, баардык эле банктар ошол талаптарга жооп бере алабы? Мисалы, жооп бере албай калса, эмне болот? Азыркы учурда бүт банктар ошол биздин талаптарга жооп берет. Канча банк бар азыр? 21 банк бар Кыргызстанда, 22 бар. Бүт баары улуттук банктын талаптарына, уставдык капиталына жооп берет. Бирок жооп бере албаган учурда, келечекте деп коелучу, Кыргыз Республикасынын мыйзамында каралган таасир этчү чаралар колдонулат. Кандай чаралар колдонушу мүмкүн? Мисалы, капитал жетпесе, анда биз экономикалык ченемдерди жогорулатышыбыз мүмкүн да. Мисалы, ошол эле аманаттарды алганга кандайдыр бир талаптарды коюшубуз мүмкүн жана башка чараларды көрөбүз. Бирок улуттук банктын мындай бир колдоосу болот да, ушу банк иштеп кетсин, сакталып калсын, ишмердигин жүргүзсүн дегендей колдоо болот. Эми биз бүт банктарга бирдей карайбыз. Андай бирөөгө колдоо же экинчиге колдоо деген жок, баарыбыз, баары бирдей мыйзам чегинде иштешсе, эч ким эчтеке таасир этчү чараларды колдобойт. Дагы бир суроо да: банктардын капиталы экономикага кандай таасирин берет? Банктын капиталы, жалпак сөз менен айтканда, бул экономикага инвестиция. Акционерлер, мисалы, банктын акционерлери банктын капиталын көбөйтсө, бул каскадный, мындайча айтканда, эффект болот да экономикага. Анткени капиталы каскадный деген, мисалы, банктын капиталы жогору деңгээлде болсо, ал көбүрөөк тобокелчиликке бара алат жана чоңураак, экономикага маанилүү кредиттерди бере алат, чоң заводдорго бере алат. Ошондой каскадный эффект болот да. Кыскасычы, мындайча айтканда, тескери, капитал төмөн болсо, кредиттик активдүүлүк азаят жана экономикалык өсүшүнө терс таасирин берет десек болот. Ошон үчүн банктык капитал өтө маанилүү Кыргызстандын экономикасында. Анан дагы Акимова деген биздин колдонуучубуздан да суроо болуп кетти да: «Керемет банк мамлекеттикпи?» деген. Ал суроо боюнча башка бизде башкармалык бар, эми ошолор жооп берсе туура болот го деп эсептейм. Дайсы 01200 дейт: «Эмнеге коммерциялык банктардын ишмердигин көзөмөлдөбөйсүздөр? Ставки процентов очень высоки», — дейт. Бул проценттер боюнча сиз жооп берип кеттиңиз, дагы кыскача кайталап коесузбу? Эми дагы кыскача жооп берип кетейин. Банктын акцияларынын пайыздары көп компоненттен турат. Ошол эле инфляциядан турат, ошол эле алган аманаттардын пайызынан турат. Мисалы, алган аманаттын пайызынан банк бере турган насыя арзан болушу мүмкүн эмес, анткени банкта көптөгөн миңдеген кишилер иштешет, алар дагы айлык алышат. Ошон үчүн мындай, кандай десем, чектер бар да. Анан салыштырмалуу жана айтып кеткендей, Орто Азияда биздин пайыздар насыяга анчалык чоң эмес десем болот. Дагы бир суроо ушул эмелер боюнча, пайыздар боюнча. Мисалы, кредит алсаң, 100 000 дейли, 22 пайызы деп, 22% деп атышат. Анан эсептеп бериши менен 26% берилет. Анан страховка деп 2000 сом алат экен. Кантип, кимге кайрылсак болот? Көзөмөл кылуусун суранабыз деп айтышты. Мен сиздер 18% менен алсаңыз болот. Кээ бир банктардан кээ бирлер акция кылат, 16 пайыздан деп атышат. Бирок ал эмнеге жараша болот? Сиздин кирешеңизге жараша болот. Кирешеңиз жакшы болсо, төмөн пайыз менен алганга мүмкүнчүлүгүңүз болот, сөзсүз болот. Бизде 21 банк бар, аны тандаш керек, талдаш керек, ошол эле банктын капиталын караш керек. Жалпы Капиталын сураса болобу? Мисалы, мен кредит алып барам, капиталыңар канча деп сурай алам да, алар? Сиз Расмий түрдө. Сурабай эле сайтынан деле көрсөңүз болот. Сайтында ай сайын, квартал сайын жаңылап турушат. Демек, банктардан кредит алуу же болбосо ошол банкка кайрылуудан мурда ошо банктык капиталын караш керек турбайбы, канчалык деңгээлде бул ишенимдүү. Ооба, эң негизги ошол дагы компонент болот. Калыс мырза, анда биз мындан ары маегибизди расмий тилде улантсак. Здравствуйте, уважаемые подписчики! Мы продолжаем наш прямой эфир на официальном языке. Я напомню нашего гостя: Калысбек Ниязалиев, начальник отдела банковского надзора Национального банка. И мы сегодня говорим на тему «Капитал как гарантия стабильности коммерческих банков». Никому не секрет, что банковские услуги играют большую роль в нашей жизни и в наших интересах, да, чтобы банки существовали. Мы даже зарплату уже получаем, да, через банки. И давайте рассмотрим, что такое банковский капитал и насколько зависит успешность банка от достаточности капитала. Банковский капитал – это инвестиция акционера банка в деятельность банка. Банковский капитал должен создаваться во время открытия банка и должен быть полностью проплаченным быть. Основу банковского капитала составляет проплаченный уставный капитал. Банковский капитал, он делится на два уровня. Первый, капитал первого и второго уровня. Капитал первого уровня, он предназначен для поглощения возможных убытков при текущей деятельности. Туда, в банковский капитал первого уровня, входят это простые акции, привилегированные акции, капитал, внесенный сверх номинала, резервы для будущих потребностей. И еще входят прибыль предыдущих лет, нераспределенная прибыль предыдущих лет. Капитал второго уровня, он предназначен для поглощения возможных убытков при ликвидации банка. Ну, туда в основном входят это основные резервы по активам и входит прибыль банка текущего года. Основные моменты про капитал. Про капитал вот это, да? Мы все думаем, что если это банк, раз он имеет дело с деньгами, значит, у банка очень, очень, очень много денег. Но там, наверное, есть и свои риски. А вот расскажите о рисках и вообще о функциях, да, в этом случае именно в кризисных ситуациях, какие функции выполняет банковский капитал? Банковский капитал, одним словом, это подушка безопасности банков. Чем больше капитал, тем устойчивее банк. И во время кризиса хорошо капитализированные банки успешно справляются со всеми, как бы, вызовами, покрывают все риски и очень быстро приходят в нормальную, как бы, работу банка. В целом так. Ну, функциональное, как бы, направление банковского капитала – это покрытие потенциальных убытков и защита. Убытки тоже могут быть, да, у банков? Каких? Конечно, в любом банковском деле убытки будут. Все зависит, контролируем, не контролируем. Ну, в каких случаях? Это когда, скажем так, недобросовестные заемщики, да, не заплатили. Это уже убытки банков. Вот такие убытки могут быть. А есть еще другие риски, связанные с экономикой? Конечно, экономика, банк – это кровеносная система. И она тесно взаимосвязана в целом с экономикой. Любые, как бы, кризисы, она влияет на банк. Тот же COVID. Успешно справились, тоже повлияло на банковскую систему. Когда платежеспособность у населения упала, прибыльность упала у банков и так далее. То есть тогда банки, используя тот же, как бы, резервы свои, включая капитал, скажем так, давали послабления, да, давали отсрочки, хотя в это время банки платили за те же привлеченные вклады от населения. То есть несли процентные расходы по вкладам. А вот что такое уставной капитал и чем он отличается от банковского капитала? Ну, банковский капитал, основу банковского капитала составляет уставный капитал. Уставный капитал, он формируется из необремененных денежных средств акционеров. И он должен быть в безналичной форме. Угу. А вот кто определяет размер банковского капитала? Вот какие требования выставляет Национальный банк? Национальный банк, да, определяет минимальные требования уставного капитала, не только уставного капитала, в целом Национальный банк принимает экономические нормативы и требования для деятельности коммерческих банков в зависимости от их системной значимости. Чем банк крупнее и системно значимый, тем экономические нормативы более строгие. Да? В целом так. Угу. А вот какой-нибудь есть минимальный размер уставного капитала для банков на сегодня? И как она часто меняется? Да, минимальный размер уставного капитала был принят постановлением Национального банка в 2023 году 15 марта. Так и называется: положение о минимальных требованиях уставного и собственного капитала. И согласно этому постановлению, минимальный уставный капитал с 1 июля 2024 года для действующих коммерческих банков составляет не менее 800 миллионов сомов. Для системно значимых банков минимальный уставный капитал должен быть не менее 2 миллиардов сомов. Ну а если акционеры хотят открыть в настоящее время банк, то минимальный уставный капитал должен составлять не менее 1 миллиарда. Насчет, как часто как бы меняются эти требования, могу сказать. Требования заранее выставляются, чтобы банки успели капитализировать. Ну, с течением времени Национальный банк повышает требования по размеру уставного капитала. К примеру, уже согласно этому постановлению, 1 июля 2026 года уставный капитал всех действующих коммерческих банков должен составлять не менее 1 миллиарда сомов. Ну, за исключением для системно значимых, потому что для системно значимых уже 2 миллиарда. А если банк не сможет, ну, соответствовать минимальным требованиям, тогда что в таком случае? Какие меры принимаются? Ну, если коммерческий банк не успеет, к примеру, скажем, да, к определенному времени дополнить капитал и будет нарушать, да, минимальные требования к уставному капиталу, то Национальный банк применит меры воздействия, которые установлены в нормативно-правовых актах Национального банка. Это могут быть различные меры, в зависимости от ситуации и так далее, и от состояния банка. К примеру, могут быть ужесточены экономические нормативы, может быть ограничено принятие вкладов, различные меры в зависимости от состояния банка. А это может привести к закрытию банка? Знаете, как правило, ну, как бы пополняют. Сейчас в настоящее время все коммерческие банки выполняют требования по минимальному размеру уставного капитала. И это может привести, скажем так, к поглощению других банков, слиянию и так далее. То есть вот к разным мерам, в зависимости, как акционеры как бы будут выходить из данной ситуации. И у меня еще один вопрос. Как капитал банка влияет на экономику? Капитал банка, можно сказать, это прямые инвестиции в экономику Кыргызстана. И имеет он как бы мультипликативный эффект для экономики. К примеру, хорошо капитализированные банки могут принимать больше рисков и выдавать более крупные стратегические кредиты, да, стратегически важные для всей экономики Кыргызстана. И поэтому, чем выше капитал банка, тем лучше в целом для экономики Кыргызстана. И еще хотел бы отметить, чем больше капитал, чем больше капитализирован банк, тем у него больше возможности выдавать менее, ой, более доступные кредиты населению. Из-за этого тоже и требование идет, чтобы было больше, да, капитала банковского. Да. Мгм. Понятно. И у нас Дайсы еще несколько вопросов задал. Почему выдача онлайн-кредита не контролируется и недостаточно защищен? Мошенники легко оформляют кредиты. Ну, это тема другого, Ну, да, эфира. Но могу добавить, да? Да. Да, это другой эфир, но недавно Национальный банк принял постановление «Период охлаждения». Как вы знаете, мошенничество по онлайн-кредиту, вот они получают различными путями, да, доступ к данным, скажем так, клиента, и потом берут кредит и сразу же переводят на другой счет. Сейчас введено период охлаждения. То есть банку необходимо прождать несколько часов и прозвонить. Прозвонить, действительно ли получил как бы данный человек этот кредит. Я думаю, эта мера как бы позволит намного в разы снизить как бы мошенничество. Ну и как бы наше население должно быть более внимательным, более внимательным к, скажем, к своим данным. Никому не передавать, не фотографировать, не выходить на онлайн-связи с неизвестными людьми и так далее. Мгм. Финансово грамотными быть, да? Да. Мгм. Да, вот и второй же вопрос пользователя. Сравнительно с другими странами у нас очень большие проценты. Так ли это? По сравнению с другими странами, У нас не очень большие процентные ставки. Если даже посмотрите страны торговые партнеры соседние, вы же видите, как, например, ипотека как сильно подросла, стала недоступной, да, в основном, ну, большой стране, в которой много наших мигрантов. И по сравнению с другими, у нас процентные ставки невысокие, можно так сказать, на том же уровне или немножко ниже. И хочу отметить, что на процентные ставки влияет также стоимость привлеченных ресурсов. Банк в целом это привлекает вклады населения и их размещает среди нуждающихся, кто нуждается в кредите. Если, например, вклады сейчас составляют от 12 до 15%, то кредит, соответственно, не может быть ниже, потому что там в банках свои расходы на заработные платы работников, операционные расходы, административные расходы на содержание зданий и так далее. То есть в целом, а также инфляция входит как бы, в компонент, состав процентной ставки на кредит. Вкратце так. Как раз у нас у пользователя Давлеталиева еще два вопроса. Эмнеге биздин сомдун арзандашы болуп атат? Этот вопрос не входит как бы в полномочия нашего управления, да. Да, это другое управление. И второй вопрос тоже по процентам. В каком банке выдают 18%? Также он спрашивал. Ну, знаете, у нас на сайте есть подраздел, да, где все сайты коммерческих банков указаны. Вы можете открыть сайты всех коммерческих банков, и на первой же почти у всех стран там написано, то есть процентные ставки на кредиты. Хорошо. Курманбек мырза, биз кыргызча эфирди алып бардык. Биз азыр бул эфирибиз аягына чыгып калды. Анан сөзсүз түрдө ушул эле баракчабызга сактап коебуз, ошол жактан кыргызча эфирди да көрсөңүздөр болот. Ал эми азыр биздин убактыбыз дагы жетип калды. Уважаемые подписчики, мы завершаем наш эфир. Я еще раз напомню, с нами в прямом эфире был Калысбек Ниязалиев, начальник отдела банковского надзора Национального банка. Спасибо вам большое за то, что уделили время. Да, мы обязательно сохраним этот эфир. Пожалуйста, оставляйте свои мнения, задавайте ваши вопросы. Всего вам доброго. До свидания.